Укук коргоо органдарынын түзүмүн реформалоого багытталган чараларды ишке ашыруу максатында коргоо кеңешинин жумуш тобу түзүлдү. Бул тууралуу бүгүн коргоо кеңешинин катчысы Темир Жумакадыров маалымат жыйынында билдирди. Жумуш топ өлкөнүн күч түзүмүндө жүргүзүлө турган реформалардын алкагында тартип органдарынын укук милдеттерин жакын карада аныктап чыгып, кабыл алынган чечимдерди коргоо кеңешинин кийинки жыйынына алып чыкмакчы. Кененирээк кабарчыбыз Самат Асипов айтып берет. Коргоо кеңешинин жумушчу тобу укук коргоо органдарынын системасын реформалоо боюнча чаралар жөнүндө президенттин жарлыгынын негизинде түзүлдү. 4 июлда коргоо кеңешинин жыйыны өтүп, анда күч түзүмдөрүнүн азыркы абалы сынга алынып, коомчулуктун жана улуттун коопсуздугун камсыздоо жетиштүү эмес. Алардын коррупцияга батып, кылмыштуулукту алдын алуу, ага бөгөт коюу боюнча милдеттер натыйжалуу аткарылбай жатканы айтылган. Мындан улам укук коргоо органдарында олуттуу реформаларды жүргүзүү чечими кабыл алынган. Бул жерден биринчиден ушул коргоо кеңеши жактаган укук коргоо органдарын реформалоо боюнча чаралардын комплекси бекитилди. Бул жарлык менен экинчиден ушул чараларды эффективдүү негизде, эффективдүү түрдө ишке ашырыш үчүн коргоо кеңешинин тийиштүү жумушчу тобу түзүлдү. Жумушчу топ мындан ары 2 апта сайын жыйын куруп, кабыл алынган чечимдерди коргоо кеңешинин кийинки жыйынына алып чыгат. Реформалар 2016-жылдын аягына чейин жүргүзүлүп, тартип коргоо органдары кийинки жылдан тартып жаңыланган курамда иш алып башташы керек, дейт Жумакадыров. Ушул жумушчу топто да бир сыйра дагы бир жолу ар бирибиздин тапшырмаларыбызды тактап алып, так мөөнөттөрүн коюп алып, анан дагы мындай бир жигердүү иш алып барганга даярданып жатабыз да. Анан Кудай буюрса биз ушул реформаны мындай тезден өтө мобилдүү бат-баттан ушул ишке ашырып, ушул болочокто кура турган ушул укук коргоо органдарынын жаңы системасы батыраак иштеп кетишин биз пландаштырып атабыз. Күч түзүмдөрүндө жүргүзүлө турган реформалар укук коргоо органдарындагы кадрдык курамга жана материалдык техникалык базасына эч кандай таасирин тийгизбейт. Жумуштар негизинен укук коргоо мекемелерин оптимизациялоо багытында болот. Маселен, кайсы күч органына канча сандагы кызматкерлер керек болсо, ошого жараша штаттар түзүлөт. Ал эми ордунан бошогон кызматкерлер башка мамлекеттик мекемелерге которулат. Мисалы, бир орган кыскартса же функциялар берилген, материалдык техникалык базасы албетте ал эле чогуу кетет. Аны ишке жолгобойт. Штаты боюнча менин оюмча штат да кыскарбайт. Анткени реформанын максаты күчтөндүрүү. Анан адамбыз кыскарткандыгы күчөтү жок болот да. Ал жөнүндө ошо функцияларын бири биринен башкарып берип, ошо калган функцияларына адамдар жөнөтүлөт да, жумшатып алат. Коргоо кеңешинин жумушчу тобунун алдында азыр укук коргоо органдарынын белгиленген функцияларын бири бирине өткөрүү турат. Ал эми буга багытталган укуктук нормативдик актыларга өзгөртүү, толуктоолорду киргизип, бир калыпка салуу парламенттин мойнунда. Жумушчу топтун биринчи кадамы мен ойлойм жана мыйзамдарды өзүнүн кабына келтирүү. Азыр сиз билгендей, ар бир өзүнүн укук коргоо органынын өз мыйзамы бар. Ал мыйзамдардын баарын бир мыйзамга келтирүү деп ойлойм да. Анан ошо кандай мыйзамдар азыр бар, кандай мыйзамдар кереги жок, ушунун баарын инвентаризация өткөзүп, ушу биринчи кадам деп ойлойм да. Анан ошо мыйзам өзүнүн кабына келтирүү, анан ошо функциялардын органын бир органга берүүгө да убакыт керек да. Коргоо кеңешинин жумушчу тобуна учурда 7 киши кирди. Иштин жүрүшүндө зарылчылыкка ылайык мамлекеттик мекемелерден, ошондой эле көз карандысыз эксперттерди тартууга мүмкүнчүлүк бар. Жумушчу топ кабыл алынган чечимдерди коргоо кеңешинин кезектеги жыйынына алып чыгат. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Коомдук 1-канал.